Ассалам алейкум, ардактуу мекендештер! Менин атым Самат болот, «Мурас Авто» компаниянын сатуу бөлүмүнүн башчысы болом. Бизде жакшы жаңылык бар. Ушундай жазгы талаа иштерине керектүү Портер 2 Евро 6 үлгүсүндөгү жүк ташуучу унаалар дагы бизде сатыкта бар. Бул автоунааларды накталай жана бөлүп төлөө жолдору менен алсаңыздар болот. Автоунаа тууралуу кененирээк маалымат айтып өтсөм, автоунаа чыгарылган жылы 2019-жылы чыгарылган, кыймылдаткычтын көлөмү 2, автоунаа солярка менен жүрөт, пробеги 200 000 чакырым жүргөн, оригинал, айландырылган эмес, эң башкысы өз боегунда. Грузоподъемность 2 тонна көтөрөт. Азыркы бул турган автоунаа коробкасы автомат жана бизде механикасы дагы бар, ал башка автостоянкада турат, келип көрсөңүздөр болот. Биздин дарегибиз Бишкек шаары, Ивана Панфилова 72. Келип, көңүлүңүзгө жаккан ушундай жазгы талаа иштерине керектүү Портер 2 Евро 6 үлгүсүндөгү автоунааны алып кетсеңиздер болот, достор. Бул Портердин ушул моделинин баасы канча? Портердин баасы 12,5 миң доллар. Бул автоунааны дагы рассрочка алсаңыздар болот. Жанагындай айта кеткендей эле, 250 000 сом баштапкы төлөм төлөйсүздөр, андан калган 3 жылга бөлүп беребиз. 3 жылга бөлүп бересиңер, банктардын баардык шарты менен? Банктардын шарттары менен беребиз. Могу өзү аркы самосвалбы же өзү мындай? Жок, бул самосвал эмес, муну жасатса болот, разрешение. Мунун айта кетчү нерсеси, биздин портерлердин эмеси бар, уруксат кагаздары бар. Бортун наращка кылганына уруксат кагазы бар, анан үстүнө багажник койгонго уруксат кагазы бар. А подъемный самосвалга разрешениясы жок, аны алып аткан клиент өзү өзүнүн шартына жараша кылып алат.